Анан бардыгы да билинбей калат да. Баткен шаарындагы Булак Башы аймактык башкармалыгында Токтогул Олия аймагы толук 24 саат таза суу менен камсыз болот. Суу эсептегич менен ар бир кожолукка таза суу киргизүү иши башталды. Баткен шаарынын мэри Темирболот Абикеев жерине барып, жүрүп жаткан иш менен таанышты. Таза суу жетекчисине жүргүзүлүп жаткан иш сапаттуу жасалып, калкты эртерээк суу менен камсыз кылуу зарыл экендигин айтты. Бир айдын ичинде иш толугу менен аяктап, Токтогул Олия аймагында 100гө жакын кожолуктун ичүүчү суусу берилет. Баткен шаарын, элин суу менен камсыз кылалы деп план койдук. Поэтапно участоктардын баардыгын, центральный трассаны оңдошубуз керек болуп атат да. Центральный трассаны оңдосок, андан кийинки ички немелердин баарын уже быйылкы жылы бир 10 километрден ашыгын оңдойбуз. Анан бир 2 жылга биз, кудай буюрса, толук кандуу чечебиз деп атабыз. 100 кожолуктун үйүнө суу эсептегичтер менен ар бир үйгө таза суу 24 саат бою талапка жооп бере турган кылып, ошону киргизип атабыз.